сабақты өткірбе асылда кеш. Физикада еч айнықсыз өзгөрбөй турган Ньютондун Паскалдын закону бар. Юриспенсияда да ошондой бир закон бар. Адамга күнөө коюш үчүн үч нерсе далилдениш керек. Биринчи кылмышты окуя, экинчи кайсы жерде болгон, үчүнчү кайсы убакытта. Текебаевдин кылмышы боюнча болгон жер Атамбаевдин кабинети болуп чыкты. Болгон убакытта Чотонов Ошто болуп чыкты. А кылмыш деги эле жок. Себеби Модиндагы, Кутуковдагы, Маевскийдагы акчаны Текебаевге бердин деген далил жок. 10% күмөн саноо жок. Бул маселе боюнча, бул 100 жылда бир болчу окуя, генералдык прокурордун позициясын белгиледи эле. Экинчи музей боюнча текшерип атасыздар, бирок музейди аңдамашка эки иш бар. Урматтуу генерал прокурор, силер ремонтту текшерип атасыңар. Ага чейин өрт болуп, алтындан кымбат экспонаттар жок болуп кеткен. Ошо боюнча сиздин оюңуз. Үчүнчү, эстер талкалангандан кийин кыргыз эл эгемендүү мамлекет болду. Ошондо канча экспонат болгон? Өрткө чейин канчасы жоголгон? Өрт эмнеден чыккан? Себеби көбү айтып атат, өрт чыкты деймиш болуп туруп, коңшу мамлекеттин музейлерин сатып ишкен деген. Андан бөлөк азыр мурунку генералдык прокурор Жолдубаева билдирүү жазады. Дачасы боюнча далилдер бар болчу, мурунку экс-президенттин көрсөтмөсү менен жок болгон деген. Атайын жок кылынган деген. Ушуга сиздин позицияңыз, ушуга жооп берсеңиз, анан эки суроом бар дагы аягында. Өрт боюнча тактап туруп, Кандыбек Капашович айтайлы сизге. Текебаев боюнча өзүңүз билесиз, бүгүнкү күндө жогорку соттун чечимдери бардыгы күчүндө. Мен жана айттым, мыйзам чегинде карап чыкканга жардам бергенге биз карайбыз депчи, макулбуз деп. Ал эми дача суу боюнча январь айында кылмышы бузулуп өндүрүштөн токтоому. РПА катталып бүгүнкү күндө тийиштүү материалдар дагы кошулуп, бүгүнкү күндө МВД тарабынан тергөө башкармалыгы тарабынан тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Сиз айткан жанагы мурунку башкы прокурордун айтканы боюнча кылмыш боюнча тактап туруп мен жооп берейин сизге. Азыр тергөө болуп атат, ал кышымы биз бир жыйынтык чыгарып бир маалымат беребиз. Рахмат, сиздин отчет боюнча эки жагдай. Биринчи, ротациялык иштер туура жүрүп атат деп ойлойсуз. Кадыр райондук прокурор алмашып атат. Экинчи, тест боюнча жигердүү иштедиңер. Бирок отчет боюнча бул статистика көп, аналитика жок болуп атат да. Сиздер статистиканы гана бербей, кайсы кылмыш Кыргызстанда көбөйдү? Балдардын кылмышы көбөйдү, диний экстремисттик кылмыш көбөйдү. Биз сунуш бергиле да өкмөткө. Профилактикалык иштерди кандай жүргүзүш керек? 18 кошуп койсоңуз аянда. Мисалы үчүн жылдан жылга эле статистика кылып келе жатабыз. Тендер менен мамлекеттик сатып алууда коррупция 80% келет. 10 секунд. Ошону өкмөткө, парламентке бериңиз да, системаны өзгөртөлү да, кайсы мыйзамга кандай өзгөртүү киргизишибиз керек? Өкмөт эмне иш кылыш керек? Ген прокурор эмне иш керек? Аналитикалык иштерди көрсөңүздөр, сөз бүтүп калды, анда айттым. Туура айтасыз, бул боюнча биздин сунуштарыбыз бар. Беребиз дагы, берип да жүрөбүз ар бир мыйзам боюнча. Рахмат сизге. Рахмат, кийинки сөз депутат.